Орусиянын президенти Владимир Путин улуттук коопсуздук үчүн Украинага кол салуу туура чечим болгонун айтты. Ал Москвадагы Кызыл Аянтта жеңиш күнүнө карата өткөн парадта чыгып сүйлөгөн сөзүндө силер биздин Донбасстагы кишилер үчүн мекенибиз Россиянын коопсуздугу үчүн салгылашып жатасыңар деди Путин. Жана ал НАТО жана Украина Орусияга кабыл алгыс коркунуч жаратып жатканын айткан. Донбасста кезектеги жазылоо операциясына жана биздин тарыхый жерлерибизге, анын ичинде Крымга басып кирүүгө ачыктан ачык даярдыктар көрүлүп жаткан. Киев өзөктүк куралга ээ болушу мүмкүн экенин билдирген. НАТО блогу бизге чектеш аймактарда аскердик активдүүлүгүн күчөтө баштаган болчу. Бул бизге жана биздин чек арага каршы системалуу түрдө түзүлгөн таптакыр кабыл алынгыс коркунуч болгон. Батыш өлкөлөрү президент Путиндин Украинага кол салуусу Орусия үчүн уяттуу иш болгонун, өз элин курмандыкка чалып жатканын билдиришти.